Саламатсыңар окуучулар. Ак бай калды, деңиз болчу мөл булак. Жан бай калды, өчпөй турган шамчырак. Демекчи, бүгүн кыргыз жерге бизде залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 92 жылдык маарекесине арналган эскерүү күнү белгиленип турат. Эскерүүнүн негизги максаты улуу жазуучубуздун басып өткөн жолунда канчалык кыйынчылыктар болсо да, кыргыз элин бүт дүйнөгө таанытып, чыгармалары менен элдин жүрөгүнүн түпкүрүндө калаарын дагы бир ирет даңазалоо болду. Негизинен эле Чыңгыз Айтматовду бүт дүйнө эли таанып, кыргыз эли сыймыктанган жазуучу экенине ынанбай кое албайсың. Жазуучунун чыгармаларында бүтүндөй бир нукуралык, эл турмушунан алынган накталык, жөнөкөй карапайым журттун мүнөзүнө таандык бир өзгөчөлүк бар. Бул жылы 92-ге толмоксуз, жакындардын сый төрүндө болмоксуз, ат карам деп көздөп койгон иштерди бир нечесин бүтүрүп да коймоксуз. Туу чокуну багындырып алдыңыз. Кыргыз туусун желбиретип салдыңыз. Кыргыз үчүн абирий атак жаратып, кылымдарга өчпөс болуп калдыңыз. Сизди эскерүү күнүбүз, чексиз эле өзүңүзгө сүйүүбүз. Кыйкырсак да бүт ааламга жар салат. Аттиң арман жетпейт сизге үнүбүз. Баркыңыз дүңгүрөгөн жазуучулук даңкыңыз окуганда сиз жараткан китепти жүрөк эргип жазуучу эле жарпыбыз. Бүгүнкү күндө Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары 127 мамлекетте, 176 тилде, 80 миллион нускада жарыкка чыккан. Ал эми анын чыгармачылыгы жөнүндө дүйнөнүн 47 мамлекетинде 328 китеп, 3740 илимий макала жарык көргөн. Ошондой эле дүйнөнүн театрларында Айтматовдун чыгармаларынын негизинде сахналаштырылган 500'гө жакын спектакльдер коюлган. Буга чыгармаларынын кино тасмаларында чагылдырылышынан кошсок, ал Айтматовдун турпаты дагы даана тартылат. Мына ушундай эмгектеринин натыйжасында Чыңгыз Айтматов жер шаарынын 63 мамлекетинин 102 орден жана алтын медалын алууга татыктуу инсан болгон. Залкар таланттар тууралуу ким болбосун толук ийне жибине чейин билгиси келет. Ушундан уламбы алар жөнүндө өтө көп жазылат. Атүгүл жазууга эч нерсе калбагандай туюла берет. Табияттан адам менен кошо жаралып бирге төрөлө турган талантты даанышмандар улуттун байлыгы, улуттун кенчи, улуттун сыймыгы катары бийик баалашып келген. Чыңгыз Айтматов Кыргызстандын залкар уулу, кыргыз элин дүйнөгө тааныткан 100 жылда бир келүүчү даанышман, улуу жазуучу жана коомдук ишмер. Адамзат жана аалам проблемасы, саманчынын жолу, гүл сарат, ак кеме, деңиз бойлой жорткон ала дөбөт, Фудзямадагы кадыр түн, кыямат сыяктуу чыгармаларында философиялык негизде сүрөттөлдү. Өмүр жана өлүм, кубаныч жана кайгы, адамгерчилик жана кара өзгөйлүк, абийир жана абийирсиздик деги адам баласынын жашоо тиричилигине тиешелүү проблемалар жазуучунун калеми аркылуу кайрадан чагылдырылып, натыйжада жалпы адамзаттын эстетикалык маданиятында айырмаланган, өз мөөрүн баскан алдыңкы ойдун туусу катары салмактуу, терең, жаңы сөз катары жаңырды. Алдын ала заманды көрө билген жазуучунун айткан учкул сөздөрүнүн айрымдарын эске салсак, тил улут кубанса кубанычы, кайгырса кайгысы жана акыл эси. Тилсиз улут болбойт. Өткөндү эстеп, келечекти күтө билгенибиз үчүн биз барбыз. Биз дүйнөнү өзгөрттүк, дүйнө бизди өзгөрттү. Өмүрдүн чыныгы баркы ишенимде, бактысы да ишенимде. Мындан ары дагы Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары кыргыз элинин гана эмес,
бүткүл дүйнө жүзүндөгү Айтматовдун чыгармачылыгын сүйүүчүлөрдүн эсинде түбөлүк сакталып, муундан муунга өтө берсин. Анын чыгармалары дүйнөлүк классикага айланган.